Учуп атат да, учуп атат. Тарт, А, тарт, жаныбар. тарт. Болду, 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 болду. Асфальт жаман да, асфальт. Так, туугандар. Ассаламу алейкум, жамаат. Ассаламу алейкум, жалпы YouTube көрүүчүлөр. Аалам кабар каналыбыздын катталуучулары, урматтуу достор. Жалпыңыздарга айтылуу ноокат жергеси, тактап айтканда, ноокаттын Төрөбай Кулатов айыл аймагы, Апшыр Ата деген айылда турабыз, туугандар. Буюрса, Апшыр Атадан мына ушундай бир жакшы кара ат, дыйкандын аты, Машрап деген агабыздын аты сатууга чыгып атат. Азыр бул аттын толук мүнөздөмөсүн алып беребиз. Жашы кандай, теги кандай, өнөрлөрү кандай, буюрса, мүнөздөмөсүнө чогуу күбө болойлу. Машрап ага, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Жакшысызбы? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Өзүң жакшысыңбы? Жакшы, жакшы, шүгүр. Рахмат. Ат сатууга чыгардыңыз. Сатууга чыгардык атты. Жакшы. Эми бул ат боюнча маалыматын бере бериңчи. Бул колуңузга каяктан келген биринчи? Бул атты Ноокаттан Калтатайды алып келгенмин. 1,5 1,5 жашар болуп деген. Шонан алып келип, шонан бери колумда. Бирок эч бир жаны кыйналып чабылган эмес бул. Балдарым чаптырып барып, мен чап десем, балдарым Бишкекте көбү дагы. Бошобойт окшойт булар. Буну карашым кыйын болду. Дагы эки атым бар үйдө. Бунун азыркы убактагы жашы кандай? 4 жашар. 4 жашар, а? Жаңасы да, жазга 5ке чыгат. Жазга 5 жаш. Жазга 5 жашар. Курч. Жакшы. Курч буюрса. Курч бар. Адамы келсе курсан кылат да. А, жаныбар. Ден соолуктары жакшы, а, буюрса? Ден соолугу отличный. Жакшы, ушундай. Токтотчу, палбан. Мынакей, жакшылап мен дене мүчөлөрүн көрсөтөйүн. А, жаныбар. Машрап, эми бунун улагы бар дедиңиз, а? Улагы быйыл бир эки жолу эле чабылды бул. Чабылды, а? Чабылган эмес, бирок кирип чыгышы жайда. Кирип чыгышы жакшы. Чаап көрөт да алган адамчы. Чаап Жакшы. көрөт. Суут кандай азыркы учурда? Сууту 5-10 күндөн бери минилбей калды, суу эле калды. Бул курук отто турганы жаз ичи. Жакшы. Постоянно жемде турган, 3 килограмм, 4 килограммга чейин жем жеп. Мүнөзү кандай, Машрап, бунун? Мүнөзү жоош, жоош. Жоош эле, а? Адамга өтө жакын. Казыктарычы таза буюрса? Казыктары весь таза. Мынакей, туугандар. Казыктары буюрса Бул таза. жаны кыйналып минилген дагы жок. Запас аттарым бар да мен мине турган. Жакшы. Айтып атпаймынбы, жаңы балдарым Бишкекке кетип калып, чаба турган эч ким жок азыр чаба турган. Жакшы. Мынакей, туугандар. Соорларын бир көрүңүздөр, чаткаяктарын жакшылап. Тарбиясы кандай эми, Машрап? Тарбиясы жакшы, Жакшы, а? жакшы. Жакшы. Мындай колго жоош. Колго жоош. Бирок өтө жоош колго. Жоош, а? Пейли жок жаңыдай бияк. Жакшы. Бунун боюн өлчөдүңүзбү? Былтыр 1,60 жогорураак эди да. Быйыл Ошондон бери өлчөй элексизби? Жок, өлчөп элек. Канча чыгып калат дейсиң болжол менен? Билбейм, 1,65 болсо керек, өстү да бул эми. Өстү, а, өстү, а? Өстү да. 65тин тегерек, а, буюрса, а? 65 тегереги да, эми 60тан жогору да бар бир. Жакшы. Мынакей, туугандар, көрүңүздөрчү, бир көкүрөк баштарын көрсөтүп коеюн. Ошондо бунун каны кандай экенин билесизби? Каны мен алганда бир жаш балдардан алгам, ошо Ноокат үстү жагынан. Полшадан энеси келген тайы менен деди. Бишкекке. Биз тайыны, кулунду алдык эле, кулун кезде. Бирок пул керек болуп сатышка туура келди деген да. Энеси Полша деген, атасы билбейм. Ошондо бул эми аргындашкан экен. Аргын да. да, аргын болушу мүмкүн да. Ол эми точно билбей жаш балдарчы. Буну жайлоого алып чыктыңызбы? Жайлоого жок. Алып чыга элексиз. Айгырлары жок азыр. Айгырды, айгырлыгы болсо керек эми. Болсо Өзүм керек, а? бээлериме койдум а үйдө ручной да. А, ручной койдуңуз? Койдум, а, былтыр койгонмун буларды жазда. Анан Жакшы. айгырлыгы кыйкыратка билбейм. Жазчы Саратанда, Маталада турду да бул. Курук отто только. Буюрса, алган адам күйбөйт, а, иншалла. Курсан болот алган адам. Адам келсе курсан кылат бул атчы. Жүгүрүшү хам жайында билбейм эми. Бир, Машрап, туягын көрүп коебузбу, кандай дейсиз? Узундан кыска бир көрүп Асфальтта коелу, а? тайгылабы деп корком да. Бир ошол ар жактан бир кыскача чаппайсыңбы, а? Палбан. Мыяка, мыяка, ошо алысыраактан бир келгин да, нарыраактан. Асфальтта алдап тарткын, а? Ооба. Агыт, агыт. Чыда. Кыскараак эле, көп эмес, туугандар, бир туягын көрүп коесуздар. Машрап, бирок келип аласыз, а? Кайта бер, мынака коесуң да. Мына өтпө. А, жаныбар. Асфальтта кичине. Болду, эми көп кыйнабайбыз. Камчы басса, жүгүрөт бул. Камчыны эми көтөрбөйт го өзү негизи курчта. Камчыны көтөрө бербейт, без камчы. Курч. Ошо чеке менен. Болду. Чубагай да, жүгүрө турган. Көп кыйнабайбыз, аз жаныбар. Болду, палбан Башир аба, эми мунун баасын кандай дейсиз? Баасыны эми Мына, асфальтка басып бияка. 700 000 деп атам эми. 700 000. Аха. Буюрса, сомго, долларга чагып коебуз анан. Боло берет. Кээде баягы сырттан дагы көрүүчүлөр болот да, за граница жагын дагы сүйлөшөбүз, а, буюрса, эгер сырттан чалса. Сүйлөшө беребиз, а. Болду, палбан, нары бастыра бер. Болду, Башир аба, анда соодаңыз берсин. Рахмат, майли. Буюрса, туугандар, Ноокаттын Рахмат. Апшар Ата деген айылында, буюрса, мына ушул кара ат сатууга чыгып атат. Анан сурай кетпеппин, бунун кайманаты барбы? Кайманат койдуңузбу? Ноокатты алганда балдар кара куш коюң деген ошо. Ноокатта тааныш балдарчы. Кайманат. Кара. Кара куш. Кара куш. Жакшы, болду анда, Башир аба, соодаңызды берсин. Туугандар, Рахмат. Башир абанын номерин калтырамын, Ватсабын дагы калтырамын, ошол жактан дагы кенен сүйлөшсөңүздөр болот.